чихаете, не кашляете? Нет. Можете открыть рот? Чуть выше. 11 класстын окуучусу Кадир Дүйшекеев дүйнөгө жайылган илдеттин коркунучун жакшы түшүнөт. Республикалык олимпиадага камынып жаткан өспүрүм күн сайын саламаттыгына көз салып абайлап жүрөт. Бүгүндө мектептин мекпунктуна келип, дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүүнү чечкен. В первую очередь обращусь к своим родителям. Эгерде мага кандайдыр бир оору жукса, демек бирге окуган классташтарыма, билим үйрөтүп жаткан мугалимдерге өтүшү мүмкүн. Андыктан коомдун саламаттыгына кам көрүү мен үчүн жоопкерчиликтүү милдет. Кокус ооруп калсам, бул тууралуу ата-энеме айтып мектепке келбейм. Может, коронавирус, из-за этого я, скорее всего, не приду в школу. Панфилов атындагы номер 6-чы мектеп гимназиясында 2200 окуучу билим алат. Ковидке байланыштуу офлайн тартибинде билим алып жаткан балдардын саны 400. Өспүрүмдөр шахмат иретинде отурузулган билим уясында окуучулардын саламаттыгы дыкат көзөмөлдө. ПЧР анализди окуучулар гана эмес, мугалимдер да тапшырып жатат. Биз мисалы анализ тапшырыш үчүн башка жака барып отурганга колубуз тийбейт. Ошо колубуз тийбегендиктен бияка келип бүт бөлөк лабораторияда кандай кылып алышса, бул жерден да ошондой кылып алып жатышат. Бул акысыз жүрүп жатат бул ПЦР анализ алуу. Аталган мектеп номер 7-чи үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун камкордугунда. Мектеп COVID-19 вирусунун окуучуларга жана кызматкерлерге жайылышын жана жугуусун алдын алып, окуу процессин үзгүлтүүгө учуратууга жол бербөө аракетинде. Ак халат жандар окуучу, мугалим же башка кызматкер ооруп калса мектепке келбей туруу керектигин эскертишет. Кече бир бала башыма оорот атап келди, дене табы кичине көтөрүлүптүр. Анан биз аны үйүндө контактный лица барбы десек, жок деди. Фамилиясын записали, бүгүн уже ПЦР алып кетишти. Ал бала кайда? Ал баланы үйүнө срочно жибердик. Балдарды жана билим берүү мекемелерин коронавирусту жуктуруп алуудан коргоо өзгөчө мааниге ээ. Сактык чаралары мектептерде COVID-19 потенциалдуу жайылуусуна бөгөт коюу үчүн зарыл. Ошондой эле вирустун таасирине дуушар болушу мүмкүн болгон окуучуларды жана кызматкерлерди жаманатты кылууга жол бербөө үчүн сактык чараларын көрүү дагы маанилүүлүгүн эске алып, өкмөт билим уялардындагы камкордукту күчөткөн. Профилактикалык кароо жүргүзүлүп атат. Эгер ошо балдардын арасынан кандайдыр бир клиникалык симптомдор болсо, ОРВИнин симптомдору болушу мүмкүн. Ошол балдарды аныкташса, ал жерден сразу ПЦР анализдерди алынып атат. Мындан тышкары билесиздер, шаар боюнча биздин мобилдик топтор иштешет. Мектеп имараттарын, класстарды көп киши кармай турган тепкичтин кармагычтары, тамак иче турган столдор, спорт инвентарлары, эшик жана терезе туткалары, оюнчуктар, окуу китептери жана башкаларды күнүнө бир канча жолу тазалап, дезинфекциялап туруу эрежеси дагы эле күчүндө экенин адистер эскертишет. Сайфуддин Мурзаев, Алмаз Нурмамбетов, Ала Тоо 24.